Адамдын өзүндө жок товар саткан үчүн дагы бир себеби бар. Мисалы, бул көбүнчө мына Ош базарда, Дордойдо көп колдонот соодагерлер. Бул, мисалы, товар алганы бардың, кийим алганы бардың. Сага бут кийим керек. Барсаң, анын ичинде сага ылайык бут кийим жок. Же размери туура келбей калды. Же сага цвети жакпай калды, бирдеке болуп калды. Токтоп тур дейт дагы, өзүндө жок, кошунасынан барып алып келет. Токтоп туруңуз деп, башка контейнерге барат дагы, ошол жерден таап келет да, сатат сага. Ал анда жок. Бай маадум анда. Анын мүлкү эмес, анда жок нерсе. Эми бул эмне болот деген маселе турат. Жок нерсени сатып атат. Түшүнүп атасыңарбы? Бул кандай болот, шариятка туура келеби деген маселе турат. Ооба, бул деле туура келет, истихсана бул деле. Түшүнүктүүбү? Ал алып келип сага сатып атат, деген тараптан өкүл катары алып келип сага сатып берип атат. Түшүнүктүүбү? Бай маадум, жок нерсе, бирок алып келгенден кийин ал эмне болду, тигинин өкүлү катары болот дагы, бунун соодасы дагы жайыз боло берет.